Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер. Бүгүнкү 9-июнь 2020 жылга карата статистикалык маалыматка токтоло кетейин. Бир сутка ичинде жалпысынан 38 бейтап ооруканадан айыгып чыгарылды. Бишкек шаарынан 19, Ош шаарынан 4, Ош областынан 1 бейтап, Нарын областынан 13 жана Жалал Абад областынан 1 бейтап айыгып чыкты. Анализдеринин жыйынтыктары отрицательно берилди. Ошентип бүгүн республика боюнча жалпы 1483 бейтап айыгып ооруканадан чыгарылган. Ошол эле учурда өткөн суткада лабораториялык тастыктоо иштери улантылып жүргүзүлүп келатат. 2431 тастыктоо лабораториялык изилдөө жүргүзүлгөн. Ушул изилдөөлөрдүн негизинде өткөн сутканын ичинде COVID-19 инфекциясын жугузуп алган дагы 23 учур такталып, бүгүнкү күнү каттоого алынды. Бишкек шаарынан 6 учур чыкты. Чүй областында 2, Ош шаарында 4, Ош областында 3, Жалал Абад областында 3, Ысык Көл областында 4 учур жана Нарын областынан 1 учур табылып чыкты. Ошентип Кыргызстанда тастыкталган COVID-19 инфекциясынын жалпы 2055 учуру катталып турат бүгүн. Анын ичинде Жалал Абад областында 169, Ош областында 239, Ош шаарында 236, Чүй областында 163, Бишкек шаарында 555, Баткен областында 32, Нарын областында 399, Ысык Көл областында 22, жана өзүңүздөр билгендей 240 учуру ошо сырттан келген биздин мекендештердин арасында лабораториялык жол менен табылган. Ошол эле учурда бүгүнкү күнү дагы бир коронавирус инфекциясынын немеси менен бир бейтабыбыз каза болду. Ошо 1973 жылы төрөлгөн аял киши экен. Ошо Ош шаарында шаардык ооруканадан ушул COVID-19 инфекциясынан көз жумду. Бул ошол жерде Ош областтык ооруканада гематология бөлүмүндө жатып дарыланып аткан кези болгон. 31 майда ал жерден ошо текшерүүнүн жыйынтыгы менен ушул COVID-19 аныкталып, ошол шаардык клиникалык ооруканага которулуп, атайын жанакы дарылоого алынып келаткан. Бул химиотерапиядагы алып аткан болчу. Ошондо диагнозу ошол множественная миелома с продукцией иммуноглобулина G с поражением почек деп чоң өзүнүн баягы диагнозу бар болчу. Ошого жараша жанакындай оор дарыларды дагы алып ошол жерде дарыланып аткан. Анан бул COVID-19 жугуп алгандан кийин ошол оорулардын баары жанакындай күчөп, көп органдары дагы ошол COVID-19 жабыркап, мына жасалган реанимациялык дарылоо иштерине карабай, ошол биздин иш-чарага карабай, мына кечээкү күнү ошол көз жумуп атат. Койгондо ошол острый дыхательный недостаточность деп жүрөк кан тамыр системасы дагы отказ берген. Ошондо дагы жанакындай полиорганный недостаточность деп ушу көп органдары ушу COVID-19 отказ берип, мына бүгүнкү күнү ошо бейтабыбыз каза болуп калды. Бул бейтаптын туугандарына, жакындарына саламаттык сактоо министрлиги да терең кайгыруу менен көңүл айтат. Бүгүнкү күндө биздин ооруканаларда 548 бейтап туруп атат. Оор абалдагысы 10, жандандыруу бөлүмүндө 2, орточо оор абалда турганы 84, канааттандырары калыбында 459 бейтап бар. Ошентип жалпы чыгарылгандардын саны 1483, каза болгондор 24. Бүгүнкү күнү 8592 адам үй карантиндеринде шартында туруп атат. Медициналык көзөмөлдүн астында
Ошол эле учурда республика боюнча обсервацияда жаткан адамдардын жалпы саны 2009'du түздү бүгүнкү күнү.